Биз Ош шаарынын тургундарынан сурамжылоо жүргүзөбүз. Жок, каалабайм десем боло берет да. Германиянын борбору шаары Берлин. Географиядан анча эмесмин да. Кыргызстан эле го дейм. Тажикстандык Душанбе. Билбейт экенмин, кечиресиздер. Канада. Вашингтон. Орусиянын борбору Москва. Шаары? Токио. Монте Карлого. Лондон болуш керек, Лондон. Жок, билбейт экенмин. Кыргызстандын борбор шаары Бишкек. Ал эми өлкөлөрдүн борбор шаарларын биз Ош шаарынын тургундарынан сурамжылоо жүргүзөбүз. Сар Эсеп каналы менен бирге болуңуздар. Салам, балдар, кечиресиңер, колумдан бир кагазды алып ачып окуп көрсөңөр. А мына экөө эмеспи? Экөө эмеспи бул? А, бир. Жок, бир эле. Борбор шаарларды аласыздар, окуп койсоңуз сыртыңыздан. Орусиянын борбордук шаары. Орусиянын борбору Москва. Рахмат чоң. Салам, кыздар. Кыргызстандын борбору? Бишкек. Ал эми өлкөлөрдүн борборун таап көрбөйсүзбү? Келиңиз, сыртыңыздан окуп коесуз. Германиянын борбору шаары Берлин. Туура таптыңыз, рахмат чоң. Саламатсызбы, кечиресиз, Кыргызстандын борбору? Бишкек. Ал эми өлкөлөрдүн борборун таап көрбөйсүздөрбү? Өлкөлөрдүн? Келиңиз, биз эле. Кайсыл өлкө туш келди экен? Сыртыңыздан окуп коесузбу? Дейт, Италиянын борбор шаары дейт. Италиянын борбор шаары кайсыл? Варианттар болсо деле айтып көрбөйсүзбү? Таптакыр жокпу сизде? Рим болобу? Туптуура, Рим. Рахмат чоң. Өзү кайсыл мамлекетти жакшы көрөсүз? Кыргызстан эле го дейм. Чет өлкөчү? Чет өлкөбү? Америка. Америка. Американын борбор шаары? Американын борбор шаары, аны билбейт экенбиз. Кайсыл өлкө жагат сизге? Америка эле. Борбор шаары? Вашингтон. Туптуура, рахмат чоң. Саламатсызбы, эже, жакшысызбы? Кыргызстандын борбору? Бишкек. Ал эми өлкөлөрдүн борборун таап көрбөйлүбү сиз менен? Келиңиз. Кана. Бисмилля деп ачып Бисмилля. окуп коюңузчу, кайсыл өлкө туш келди сизге? Тажикстандык Душанбе. Кайсыл өлкө сизге жакын негизи? Магабы? Баардыгы эле жагат, эң жаккан Кыргызстан. Дагы чет өлкөлөрдөн кайсыл өлкөгө саякаттагыңыз келет? Менби? Элдер баары эле Дубайга барып атышат го, мен Дубайга эмес, мен Америка жагат. Американын борбор шаары? Вашингтон. Кыздар, кандайсыңар? Жакшы. Кыргызстандын борбору? Бишкек. Өлкөлөрдүн борборун таап көрбөйлүбү сиздер менен? Кайсыл өлкө туш келди экен, окуп коесузбу? Франция борбору. Франциянын борбор шаары? Франциянын борбор шаары, билбейт экенмин, кечиресиздер. Саламатсыздарбы, Кыргызстандын борбору? Бишкек. Ал эми өлкөлөрдүн борборун таап көрбөйсүзбү? Мен таап көрөйүн. Келиңиз. Кайсыл өлкө туш келип туруп, окуп коесузбу сыртыңыздан? Чехиянын борбору Прага. Кайсы? Прага. Сиз кайсыл өлкөгө саякаттаганды жакшы көрөсүз, каалайсыз? Канада. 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 Борбор шаары? Оттава. Чоң рахмат. Кыргызстандын борбору? Бишкек. Өлкөлөрдүн борборун таап көрбөйлүбү? Кайсыл өлкө туш келип тур, анан сыртыңыздан окуп коесуз. Жапониянын борбор шаары дейт. Япониянын борбор шаары, билбейсиз? Географиядан анча эмесмин да просто. Анча эмессиңби? Аракет кылып көрбөйсүңбү? Мен шашылтат элем. Кыргызстандын борбору? Бишкек. Ал эми өлкөлөрдүн борборун таап көрбөйсүзбү? Келиңиз, бирөөнү алыңыз. Сыртыңыздан чыгарып окуп коесузбу? Улуу Британиянын борбору шаары. Борбор шаары кайсыл? Англия деп айтсак болот, Улуу Британия. Жок. Жакындаштырып деле айтып көрбөйсүзбү? Эсимде вообще жок, жетинчи класс кезимде билет элем. Саламатсызбы, Кыргызстандын борбор шаары? Бишкек. Ал сиз өлкөлөрдүн борбор шаарын таап көрбөйсүзбү? Иш кылып атам да. Макул, мен сизге ачып окуп берейин сизге. Жок, каалабайм десем эми боло берет да. Канча болсо. Кыргызстандын борбору? Кыргызстандын борбору? Билбейм. Эжеке? Жок, мага суроо берет. Кыргызстандын борбору? Бишкек. Азамат, сизгечи? Шашып атасыңбы? Жок. Анда өлкө таап көрөлү, э? Не? Өлкөнүн борбор шаарын таап аласың азыр. Бирөөнү тандап окуп көрчү, таап аласыңбы? Үнүңдү чыгарып окуп койчу кана. Жапониялык борбор шаары. Кайсыл деп ойлойсуң? Япония. Япониянын борбор шаары? Токио. Ой, азаматсың. Чоң рахмат, э? Сен да калсың. Кыргызстандын борбору? Бишкек. Ал эми өлкөлөрдүн борборун таап көрбөйлүбү? Тандаймынбы? Түркиянын борбор шаары Стамбул. Эмеби? Анкара. Кайсыл мамлекетке саякаттаганды жакшы көрөсүз? Чет мамлекетке? Монте Карлого. Борбор шаары? Монте Карлону билбейт экен борбор шаарын. Чоң рахмат, саякаттап келдиги насип кылсын. Саламатсызбы? Кыргызстандын борбору? Бишкек да. Анда акыркы өлкө калды. Ушул өлкөнү ачып, окуп, борборун таап коюңузчу. Улуу Британиянын борбор шаары. Борбор шаары кайсы? Лондон болуш керек, Лондон. Туура, агай, рахмат. Сиз да кала берсин. Болду. Чоң рахмат. Кыргызстандын борбору? Бишкек. Ал эми сен өлкөлөрдүн борборун таап көрбөйсүңбү? Кайсыл мамлекет туш келип турсуң, а? Испаниянын борбор шаары. Билесиңби? Жок, билбейт экенм. Билбейсиңби? Таптакыр, э? Макул, жакшы кал. Эже, Кыргызстандын борбор шаары? Айтып коюңуз эми. Бишкек. Ал эми өлкөлөрдүн борбор шаарын таап көрбөйсүзбү, келиңиз. Бул жакка эже камерага көрсөтүп бербейсизби? Анан сыртыңыздан окуп коесуз, э? Казакстандын борбор шаары. Казакстандын борбор шаары кайсыл? Астана эле. Астана, туура. Рахмат чоң, өзүңүздө калсын. Ош шаарынын тургундарына бир нече сурамжылоо жүргүзүп, эгерде маалымат сиздерге пайдалуу жана кызыктуу болсо, мен өз максатыма жеттим. Кыргызстанда болуп жаткан акыркы жаңылыктарды Сарисеп медиа каналынан көрө